кабаны жети жолу айланабыз устаз анан мына ушул умра сапарына баргандачы эгерде эми баары менен коштошуп алдын ала э даярдык менен барышат да ошол жакта шейит кетсе эгерде алла таалам ичер суусун ошол жактан алган болсо ал адам шахид аталабы биздин жамааттан биз менен чогуу бир автобуста жүргөн эки автобус болып жүрдүк бир автобуста аялдар бир автобуста эркектер ошол чогуу жүргөн автобустагы бир ә, лейлектик аксакал ошол жерде каза болду мына экинчи ә, жолку умурабызда ә, бул жерден коштошуп кетет кимден карызың болсо кутуласың бирөөлөрдүн көңүлүн ооруткан болсоң кечиресиң себеби сен, сен кечирбесең кудай сени кудайдын кечириминен кантип үмүт кыласың да ошондуктан баарын кечирип коммуналдык карыздар болсо төлөп баарын барасың коштошуп э үй бүлөң менен мүмкүн жанга ишенич жок өтүп кетишим да мүмкүн деп барасың ошол жерде бир аксакал келип ихрамды кийип баарыбыз чогуу табафты эми баштаганда биринчи табафта жетип бүтүп бүтпөй жыгылып анан каза болду да ошол ихрам кийими менен көмүлдү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассаллам дооруда дагы умрадан умрага келе жатып ихрам кийгенде бир киши каза болгон ошондо пайгамбарыбыз ихрамы менен көмгүлө кыямат күнү ляпбайканы айтып тирилет деген да иншааллах ә, ә, ажылык деле бул бир жихад ә, шейит кетти деп үмүт кылабыз кыямат күнү ляпбайканы айтып тирилүүсү эле өзү бир канча бир макам берет орун берет бул адамга ошол ихрам кийими менен көмүлүүсү бул эң улуу ибадатты аткарып жатып өлгөнү бул өтө чоң сыйлык да аллах тааланын иншааллах бейиштик деп үмүт кылабыз анан кыямат күнү эң биринчи пайгамбарыбыз тирилет да мединада анан медина эли тирилет мединада өткөн адамдарга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын сүйүнчүсү бар ким мединада көз жумганга кудурети жетсе көз жумсун кыямат күнү мен ага шапаатчы болом дейт анан экинчи мекке эли тирилет экен кыямат күнү демек пайгамбарга эң жакын адамдар медина жана мекке эли иншааллах шейиттердин катарында турат деген ишеничте болобуз чоң рахмат